Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр. Дончак сурагандарга мына дончак кулун чыкты сатууга. Жаныбар колго көнүп калыптыр. Бияка өйдөгө жетелеңчи. Чу, чу. Сорулары жакшы экен, квадрат сору. Бияка чыгың эле, тегизге, жолго чукурлар экен. Токтоп туруң. Чу. Азыр мына тайдын ээсинен сурайлы. Бул дончак деп калса, дончак өзү каяктан келген? Бишкектен балдар. Бишкектен келгенби? Бул дончак экен акыры аныкпы? Ээси дончак дейт да. Энеси матпазиям дончак экен. Анык деп бергенбизге акыры? Көрөсүңөр, туугандар, аркаңкы эки буту ак экен, чоң башка. Кандай, буттары, ден соолуктары жакшыбы? Болуп барып баардыгы жакшы. Мынакей. Кудай кааласа. Өтө Жемишкени, кош жылкы экен да бул, э? жемдегени. Резвый экен, жеңилдиктери мыкты экен, фигуралары эле. Ай! Турат. Тай Аксын Кербен шаарында турат, туугандар. Токтотуң эле, токтоп туруң. Ошондой токтоп туруң. Аксынын Кербен шаарында турат. Дончак кулун туяктарын көрсөтөлү. Мына. Буттары, омуроонун кенендиги. Бул дончактын эми баасын айтың, баасы канча? 130 000. Камо. Кеми бар экен, туугандар. Сурайсыңар, 130 000. Дагы бир бастырып коюңчу мындай. Жипти узун кармап эле жанагы кичине кыймыл аракетин да көрүп коеюн. Узунураак кармап алың жипти. Бери жака чыгың, бери жака. Баазын айтып, туугандар, дареги айтылды. Биз номерлерин жазып калтырабыз. Дончак кулун издегендер чалып сүйлөшкүлө, туугандар. Баасын сурагыла. Ден соолугу, буту, колу баардыгы жайында экен.